Деги эле мындай сизди бир аз билген адам катары позицияңызды да билем да, көбүрөөк моралдык жагына басым жасайсыз, бирок мыйзамдуулук да болсун деп айтасыз. Биз азыр эки тарабы тең бири-бирине мындай бир тирешип тургандай абалда турабыз да. Мындан кантип чыгабыз? Мун үчүн жол барбы чыгуунун? Чыгуунун жолу адамдын экөөбүз сөз кылып аткан ички жан дүйнөсүнүн тазалыгынан көз каранды. Эки тарап кандай тирешип атат көрүп атасыз. Бирок ошончолук эле бийлик керек, ошончолук эле стол керек болгон болсо, ал башка маселе. Столыпиндин сөзү бар го. Кимдир бирөөгө аябагандай каттуу чуулгандуулук керек болсо, мага өлкө керек дегендей. Бул улуу сөз болуп калды. Ооба. Ошол сыяктуу эле биз бүгүн бардык нерсени четке кагышыбыз керек. Столуң да жерге кирсин, бийлигиң да, байлыгың да жерге кирсин. Кеп каргышта турат. Каргыш тиет, тийбей койбойт. Кеп элдин каргышында турат. Азыр билип билбей бир жагына дуулдап көкөрөтө берет эл. Бул тарыхта, адамзаттын тарыхында аябай көп болгон. Аябай чоң күч менен көтөрүп барышып, кучактап, беттеринен сүйүп, буттарынан сүйгөнгө чейин барган баатырларды бир ай, 2 ай өткөндөн кийин найзанын учуна сайып алып көтөрүп түшкөн. Ошол эле Жанна Даркты караңыз. Тарыхты. Ошол эле Наполеонду караңыз. Наполеон өлкөнү сактап калды. Наполеон империяны күчөттү. Бирок чектен чыгып кеткенден кийин Наполеон элдин каргышына калды. Ооба. Бул тарыхта аябай көп болот, көп учурайт. Ошондуктан баягы келгениңе кубанба дейт, кеткениңе кубан дейт. Кыргыздын улуу философиясы ушунда турат. Баягы берген март эмес, алган март деген сөздүн маанисин көбү жандырмагын билбейт. Мына мисалы, биз бүтүн Кыргызстан партиясы катарында эч бир жагына аралашпадык. Эмнеге? Жана сиз өзүңүз айттыңыз, моралдык жагын дегенде. Бул муну жеңилдетип түшүндүрүш керек да. Ыйман бийикпи, мыйзам бийикпи? Ыйман бийик. Ыйман бийик. Себеп, ыймандуу инсан болсо, ал уурлук кылбайт, калп сүйлөбөйт, жетим жесир мунжумайып, карапайым калктын көз жашын төкпөйт, алсызды сөкпөйт. Ыймандуу инсан ушундай болот. Мыйзамың керемет мыйзамы туруп, ыймансыз болгон болсо, мыйзамды тебелеп өтүп кетет. Биздин Кыргызстан конституцияны тебелеп өтүп кетип баратпайбы? Туура. Ошондуктан ыйман биринчи. Ыйман бул маданият. Демек, ыймандуу адам эч качан мыйзамды ыңгайсыз абалга калтырбайт деген. Калтырбайт. Эгерде ыйман бекем болгон болсо, коомдо ыйман бекем болгон болсо, мыйзамдын эле кажети жок. Биз кыргыз калкы каада салт менен жашап келатпайбызбы? Ал конституцияда жок да. Конституцияны 1% эл окубайт да. Караңызчы. Эсептеп көрүңүз. Эгер биз 6 миллион калк болсок, анын 10% 600 миң болобу? 1% 60 миң болобу? Кандай дейсиз? 60 миң киши конституцияны окуса, конституциянын талаптарын түшүнсө, момундай башаламандык болбойт. Туура.